Бизнесте жүргөн кишилерге дайыма акча керек болуп турат. Анткени алар жаңы бирдемкелерди ачкысы келет да. Анан ошо акча жетишпегендикке байланыштуу ошо анан проценти жок берилип аткандыгына байланыштуу өзүбүз дагы ошо азыр Кыргызстанда мусулмандар көп, өзүбүз да алхамдулилла мусулманбыз. Ошо анан бизге процент менен акча алган болбойт. Анан ошону угуп алып, ушул долбоорду жагып, бизге келип аткан коноктордун сервисти оңдоо максатында ошо лифтке, прачечный ачканга, анан свет өчкөндүгүнө байланыштуу ошо генератор алганга туура болду да. Туризм аябай жылдан жылга уже элдер көбөйүп атат, туристтер көбөйүп атат. Өзүбүз 7 жылдан бери иштеп келатабыз бул тармакта. Быйыл 8-чи жыл болду. Кичинекей эмеден баштаганбыз, отелден улам чоңоюп отуруп ушул деңгээлге жеттик да. Түшкөн пайданы өзүнө сала бериш керек да. Ошондо туризм өсөт. Бизде круглый год иштебиз, жыл бою. Кышында аябай жылуу, биз ошо кышкы эмеге даярданып алганбыз. Акыркы 3 жылда араб өлкөлөрүнөн көп туристтер келип атышат. Ошондой эле европалыктар, Россия, Казакстандан коноктор келишет. Анан жаз күздө спортсмендер менен иштешебиз. Спортсмендер тоже аларга ылайыкташтырылып жасаганбыз. Эң жогорку лимит 3 миллион болгону 3 миллион алдык, ошол колдондук да. Дагы болсо мындай долбоорлор жакшы көп болсо, бизге окшогон ишкерлерге аябай пайдасы тиймек да. Особенно ушундай 5% болсо, биз мындан да көп алганга, жаңы долбоорлорду ачканга даяр элек да. Бул долбоорго аябай жакшы эмедебиз, анткени проценти жок, эч ким бербейт азыркы заманда. Анан биз үчүн аябай керектүү нерсе болчу да. Анткени жогоруда айтып кетпедимби, процент алганга болбойт биз үчүн. Анан ушул долбоор аябай жакты да. Бүгүн ошо финансмиштирилген чакан жана орто бизнестерге колдоо көрсөтүү максатында долбоорду ишке ашырып атат. Бүгүн Ысык-Көл областына келдик. Ушул биздин чакан жана орто бизнесте иштеген ишкерлердин алган пайсыз кредиттердин максаттуу ишке ашырганын билип атабыз. Сөзсүз өз максатына жетип атат. Себеп дегенде мына азыр ишкерлер менен жолугушуп атканда алардын баардыгы ушу бул эң жакшы долбоор дейт. Чындыгында бул долбоор 2027 жылга чейин каралган. Бирок ушу талапка ылайыктуу ушу чакан жана орто бизнесте иштеген ишкерлер өтө талап кылып атат. Чындыгында мына 2021 жылдан баштап биз ушу долбоорду ишке ашырып баштаганбыз. Бүгүнкү чейин 4 миллиард 400 миллион сом ушу ишкерлерге бөлүнгөн. Анын ичинен 7100 биздин чакан жана орто бизнестер алектенген ишкерлер алышты. Анан айта турган нерсе, бул деген биздин 2 категорияга бөлүнөт. Бул бир категориясы 1 миллион сомго чейин, бул анын 1 жылдык жүгүртүүсү 8 миллион сомго чейин. Жана экинчи категориясы бул деген 1 жылдык жүгүртүүсү 30 миллионго сомго чейин, булар 3 миллион сом ала алат. Ошол жылдын бул проекттин бүтүшүнө мисалы 1 миллион сомдун алкагында 2 миллиард 300 миллион бизде бюджетте каралып атат. Андан башка 3 миллион сом ала турган орто жана чакан бизнестерде иштеген ишкерлерге 2 миллиард 100 миллион сом каралды. Ошонун баардыгы азыркы биздин долбоорду аягына чейин иштетиш үчүн 4 миллиард 400 миллион сом каралып атат. Бирок биздин оюбуз боюнча бул эгерде ушундай биздин орто жана чакан бизнесте иштеген ишкерлер талап кылса, 2024 жылы ушул долбоор бүтүшү мүмкүн. Эти предприниматели, как мы сегодня видели, это именно у нас вторая категория, это средний бизнес, это уже те, которые более крепко стоят на ногах. Для нас это очень важный аспект и важный сегмент бизнеса, потому что именно они являются драйверами нашей экономики. И что очень важно, это главное условие, то есть у этих бизнесменов не должно быть задолженности перед государством, по налогам,
по соцфонду. То есть это добросовестные предприниматели, которые оплачивают в соцфонд за своих работников, как мы видели, да, которых здесь немало в данном отеле. И, конечно, однозначно налоги. Абсолютно все направления возможны, кроме первичного сельского хозяйства, то есть это выращивание, да, там, злаковых пшеницы или там, животных, КРС. То есть только это направление не финансируется, потому что для этого есть другие проекты Министерства финансов, направленные на первичное сельскохозяйственное производство. А так абсолютно любое производство, направление бизнеса финансируется нашим проектом. И вот на примере, замечательный пример, наш бизнесмен в туристическом бизнесе вырос он совсем маленького вот такого отельчика до уже серьезных масштабов, да, и принимает иностранных гостей круглогодично, и у него очень комплексный подход к сервису. Это и предоставление помещения, и для тренировок. Здесь тренируются в разных направлениях группы гимнастические, борцы и так далее. То есть вот такие бизнесмены с таким широким пониманием бизнеса, предоставления сервисных комплексных услуг, мы очень рады, что у нас есть такие бизнесмены.